Ассалому алейкум, менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Өзгөн районуна караштуу Кызыл Кырман деген айылга келдим. Менин алдымда бүгүн Санабар деген энебиздин канчанчы уулу? Эң кичүүсү. Ушул энебизди багып атыпсыз да, кыскасы. Кудай буюрса, канча жашка чыкты? 68. 68 жашка. 100 жашка жөн эле чыгарам деп кубаттанып турасыз, кудай кааласа. Кудай кааласа, иншалла, Аллахтын. Энебиздин жылда ушул туулган күнүн кантип тосчу элеңиздер? Жылда эми ушул майрамдатып, чогул эл эмени чогултуп эле. Эл катары тууган урукту чакырып, баардыгы менен жакшы дасторкон жайып, кой пой союп жана башка, жана башка. Москвадан мага чалган эженин аты? Салима. Салима эжебиз да сиз менен байланышта азыр. Мисалы, тосуп ал деп ушул менин номерлеримди берген эже Салима эжебиз. Салима эжебиз канчанчы кызы? Ал үчүнчүсү. Үчүнчүсү. Көп жылдан бери ушул Москва жергесинде эмгектенишет экен. Ушул учурдан пайдаланып, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн Санабар эжебиз, Санабар энебиздин 68 жаш курагы менен куттуктайбыз. Азыр эч ким айткан эмес. Жок. Билбейт эмес. Коноктордун баары келишти. Келишти. Отурушат жобурашып. Жүрүңүз, анда кирип отурайлы. Бул неберелер экен да, мынакей бүт неберелер. Алейкум ассалам. Жүргүлө гана, энебизди куттуктайбыз. Ооба, мультикке тартам силерди, киного тартам. Жакшылап ырларды даярдап тургула, майлыбы? Ырларды даярдап тургула, ырдайсыңар дегендей. Энебизди жакшылап туруп сүйүнтүп, бүгүн сөөгүн агартабыз, Кудай буюрса. Салима эжебиздин буйрутмасы менен келип, жакшынакай кылып туруп, ушул «Менин эне» программасында каттап аткан учурубуз, урматтуу көрүүчүлөр, көз албай, ушул программаны абдан мындай тиктеп туруңуздар да, кыскасыча, кызыктын баары алдында. Жакшысыздарбы, тынчсыздарбы, отурасыздарбы? Жакшы, жакшы, жакшы. Бисмилла деп гана жүрүңүздөр, кире беребиз. Бисмилла рахман. Жакшы отурасыздарбы, тынчсыздарбы, аман эсен отурасыздарбы, тынчсыздарбы? Санабар эжебиз каякта отурат? Санабар эжебиз, кандай отурасыздар, жакшы отурасыздарбы, аман эсен, тынч? Мына жерге 68, с днем рождения. 36 деген бул балаңыздын туулган күнү. Мынакей, балаңыздын аты ким эле? Гүлжигит. Гүлжигит мырзанын дагы туулган күнү. Экөөңүздөрдүн туулган күнүңүздөр бирдей экен. Кандай отурасыз, Санабар эне? Жакшы. Жакшы отурасызбы? Бул программаны билесиз, көргөнсүзбү бул программаны? Мына жака өтүп алыңыз эле, мына жарыкта сизди мындай жүзүңүздү топтунук кылып тартып, бир эфирге чыгарып коеюн. Сен ошол жака отуруп тур. Болду, эне, ушул жерге тура бериңиз. Себеп дегенде, азыр куттуктоочулардын баарынын кур кол келген эмес. Баардыгы келип, өздөрүнүн сарпайларын тапшырганча, бир өздөрүнүн жакшынакай куттуктоолорун билдиришет да. Салима деген кызыңыз барбы? Бар. Каякта? Россияда. Россияда. Канча болду ушу көрүшпөгөнүңүзгө? Канча? Бир жыл болуп калды. Бир жыл болду. Бир жыл болуп калды. Ушу бир жылдан бери ушул апамды сагындым дейт да. Ушул программага менин апам да татыктуу дейт да. Чынын айткандачы, ушунчалык сагындым дейт, ушул эфир аркылуу апамдын мындай жүзүн тартып дейт, мындай бир өзүнүн ырын дагы ырдатып дейт, кыскасы, сүйлөтүп, мага жөнөтүп коюңузчу деп мага буйрук берди ушундайчы. Ошол буйрукту кур кол келген жокмун буйрук мененчи. Мондай жакшынакай болгон торт, кол чаап коебуз. Тортту жерге коюп кое бериңиз, себеп дегенде, энебиз кийин көрөт. Мынакей, торттун бетинде болсо, торт ачсаңыз, торту ачыңыз. Мынакей, кол чаап турабыз, жакшынакай кылып туруп торту ачыңыз. Бул жерде Санабар энебиз менен Гүлжигит мырзанын сүрөтү түшүрүлгөн жакшынакай торт. Мынакей, энебиздин эсинен чыкпай калсын деген жакшынакай бир көз ирмемдер. Бул болсо гүлүңүз, мынакей, Салима эжебиздин атынан. Бактылуу болуңуздар, бактылуу болуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Биз программаны ушинтип баштап жибердик. Эне, ушул программа келет деп күттүңүз беле? Жок. Бир жолу ойлоп койдуңуз беле, балдарым ушундай бир бүгүнкү туулган күндө башкача кылат деп? Күтпөдүм. Салима эжебиздин телефонуңузга бир чалып койбойсуздарбы? Себеби москвалыктардын убактысы абдан тар болот. Мисалы, келгенде эле ушу апам менен учураштырып коюңчу деп суранды эле да. Ошол аманаттарды сизге жеткизип, анан учураштырып коеюн деп ойлоп атам да. Азыр биринчи Санабар энебиз менен кичине кобурашайлы, андан кийин сөз даярдап туруңуздар. Энебиздин туулган күнүнүн урматына жакшынакай кылып туруп ырлар даярдап туруңуздар, ырдайсыздар дегендей, сүйлөйсүздөр дегендей. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр ушу Москва шаарында жашап аткан, Москвада жашап аткан Салима эжебизге сөз берели. Мынакей, кандай отурасыз, Салима эже, жакшы отурасызбы, аман эсен гүлү күчтүү? Күтүп атасызбы чыдамсыздык менен? Мен болсо мынакей Санабар энебиздин маңдайында турам десеңиз, сиздин бул дүйнөдөгү бейишиңиз. Абдан сагынган болушуңуз керек, туурабы? Мынакей, коноктор болсо отурат. Мынакей, менин жанымда, мынакей, көрсөтүп коеюн, баардыгы, мынакей, кол көтөрүп атышат. Мына, коноктордун баары чогуу келген. Бул жака болсо 68 жаш деп жакшынакай отуруп жазышып, энебиздин туулган күнүн белгилеп жаткан учур экен. Мынакей, учурашыңыз, мынакей, апаңыз менен. Кандайсың, жакшысың, балам? Жакшы, рахмат, азиз. Жакшы, кудайга шүгүр. Рахмат, балам. Ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун. Сени хам пешенең ачылып, бактылуу кыздардан бол, балам. Мени сыйласаңар, кудайым силерди сыйласын. Рахмат, пешенеңизге баары болуң. Энебиздин көзүнөн кубанычтын көз жашы чыгып атат, туурабы? Сүйүнүчтүн көз жашы. Кол чаап коебуз, урматтуу катышуучулар. Сизден жакшынакай куттуктоо болсун. Кана, бир куттуктаңчы, бир энебизди бир жакшынакай кылып туруп, ушундай бир жарылгынча куттуктаңчы, кана. Апам туулган күнү менен куттуктайм. Өмүрү узун болсун. Пешенеңизге бар болсун, эч качан жамандык көрбөсүн. Энебиз бар, ушул биз баарыбыз эле. Кол чаап коебуз. Мынакей, жакшынакай куттуктоолор. Ыраазычылыгыңызды билдириңиз эми, эне. Рахмат, балам, ыраазымын. Ушу сен дагы элге окшоп бактылуу бол, багың ачылсын. Кудайым сени хам сыйласын, балам. Мени сыйласаң, кудайым сени сыйласын. Рахмат. Кол чаап коебуз. Мынакей, рахмат дейт. Эне менен кыздын ортосундагы сагынычтуу жагдайды көрө алдыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Салим эже, бар болуңуз. Бул бумеранг жашоо, кайтар дүйнө. Сизге дагы бир күн болбосо бир күнү сөзсүз кайтат балдар, кыздарыңыздан, кудай кааласа. Энебиздин жакшынакай батасын, кудай буюрса, программанын жыйынтыгында алып беремин. Ошол бата менен агарып көгөрүңүз. Жакшы туруңуз. Калган конокторго сөз берейин анда. Рахмат чоң. Мынакей, эгерде өчүрбөй кармап тур десе, өчүрбөй кармап турабыз. Себеп дегенде, москвалыктар ушу мындан аркы туулган күндүн жүрүшү кандай өтөт экен деген кызык болот да аларга. Ошону байкап турсун. Урматтуу көрүүчүлөр, биз болсо азыр туулган күндүн урматына арналган иш чараны улантабыз. Эне, канча балаңыз бар, канча небереңиз бар, канча чөбөрөңүз бар? Сегиз балам бар. Эми неберелерим канча экенин санын айтпай элем. Кудайга шүгүр. Неберелердин саны улана берсин, көбөйө берсин, туурабы, эне? Чеберелер бар, кудайга шүгүр. Ошолордун багын берсин. Кыздарым, балдарым баарынын ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун, бактылуу болсун. Мени сыйласа, кудайым олорду сыйласын, балам. Рахмат. Мындай болот деп оюмда хам жок эле. Кыздар жөн эле апа, отурушуңузду өткөрөбүз деп эле келишкен. Чындык. Муну күтпөгөнмүн. Бул кубанычтуу күн, кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Санабар энебиз чын айтканда абдан көп сөздөрдү айткысы келип атат, мактанып, даңктаныпчы болгондо, баягы толкундангандан сөздүн дагы чыгышы абдан кыйын болуп жаткан учуру, анын ордуна кубанычтын көз жашы чыгып аткан учуру, туурабы, эне? Бул дагы ушул сиз 68 жашка деп эч ким чыкты деп ойлобойт экен, чын айтканда. Энебиз жапжаш көрүнөт экен, дагы эле ушул жапжаш бойдон жүрүңүз. Ушул колуңуздагы балдар, кыздарыңыз, өзүңүздүн кан жаныңыздан чыккан ушул балдар, кыздарыңыз ушул апабызды 100 жашка жөн эле чыгарабыз деп кубаттанып турат да. Ал үчүн сизге эмне керек? Ысык чай менен жакшынакай көңүл керек. Мына ушундай көңүлүңүздү көтөрүп турса, ушинтип шатыра шатман ушул тууган уруктарыңыз баары жаныңызга айланчыктап турса, анда сизге мындан өткөн бакыт жок болсо керек деп ойлойбуз да. Кантип бактыңыз ушул балдарды? Кантип чоңойттуңуз бир? Турмушка бир кайрылып көрбөйсүзбү ушул өзүңүздүн басып өткөн жолуңузгачы? Эми кудайга шүгүр эле. Барчага баарын бактык, чалым экөөбүз. Эми чалымдын өмүрү кыска экен, эрте кетти. Балдарым кичинекей баласын үйлөй албай калды. Эми кудайга шүгүр эле. Аллахка шүгүр, миң мертебе, туурабы? Шүгүр. Баардыгын ач калтырган жоксуз, жыртык кийгизген жоксуз, кыскасы. Чалым экөөбүз бактык. Рахмат. Ушулардын үзүрүн эми көрүп аткан учуруңузду көрдүңүзбү? Эми чалым көрбөдү, эми мен көрөйүн эми. Ооба да, албетте, сиз акылуусуз, эне, акылуусуз көргөнгөчү. Сиз көп жашаңыз, кудай буюрсачы. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Кана, отуруңуз эми. Келген конокторго сөз берели. Биринчи кезекте балдар кыздарына сөз берели, балдар кыздарына. Бу жерде канча балаңыз бар, канча кызыңыз бар азыр жаныңызда? Азыр жанымда үчөө. Кыз, эки бала. Үч кыз, эки уул тең келиңиздер, кана. Бери жака келиңиздерчи, себеп дегенде биринчи ушуларга сөз берейин, а? Ошолор энеси тууралуу жакшынакай өздөрүнүн куттуктоолорун, белектерин тапшырып алсын. Андан кийин келген ушул энебиздин эң жакын адамдарына сөз берели. Кана, улуулашайлыбы, сулуулашайлыбы, келиңиздер, кана, кезектешебиз. Кана, аке, энебиздин жанында туруп, бир жакшынакай бир каалоо тилек билдириңизчи. Сиз үчүн эне деген кандай адам? Сиздин энеңиз мындай кандай зат да? Сиздин өзүңүздүн сөзүңүз менен угалы. Менин апам аябай ушундай жакшы адам. Ушу дагы пешенеси. Бир аз тынч турабыз да, себеп дегенде бул Санабар энебиздин ушунчалык мээрим менен бөлөп, ушундай ороп, ушундай эрежеге жеткирген баласы экен да. Улантабыз, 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 улантабыз. Пешенеси бар болсун. Энебиз бар үчүн жашоо керемет, туурабы, азаматтар? Кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Мындай учур эң баягы мээримдүү энелердин балдарынын жан дүйнөсүнөн гана чыгат. Бар болуңуз. Абдан боорукер адам экен, чынын айткандачы. Ушунчалык баягы ак көңүл, ушунчалык эне тарбиясын, ата тарбиясын мыкты алган жигит экен. Бар болуңуз. Сөзсүз сизге кайтат, кудай кааласачы, сөзсүз сизге кайтат. Кол чаап коебуз агабыздын. Канчанчы бала болосуз сиз? Үчүнчү баласы болосуз э. Энебиздин ар бир өткөн күнүнө ичиңиз ачышабы? Ар бир пенденин, ар бир баланын, ар бир кыздын ичи ачышат а. Бирок жаныңызда сизден баш мен ушунчалык ушул сөздү айткым келет: сизден бактылуу адам жок экен, чынын айткандачы. Сизден бай адам жок экен, себеп дегенде кашыңызда, жаныңызда, бооруңузда моундай жакшынакай болгон сулуу суйкайган энебиз турат. Ушул энебиздин өмүрүн узун кылсын, сиздердин бактыңыздарга, ар бир тоюңуздардын төрүнүн көркү болсун. Кол чаап. Анан кийинки сөз сүйлөөчүлөр, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул торттучу, мына ушул тортту мындай ортого алып койсоңуздар, азыр бирөө жарым бут менен эметип кетпесин, кокустатып кетпесин. Себеп дегенде бул торт чын чынына келгенде абдан баалуу торт. Чын чынына келгенде бул канча мээнет менен жасалганы өзүңүздөр деле көрүп турасыз, көрүнүп турасыздар. Гүлжигит балаңыз каякта? Гүлжигит балаңыз жок, сүрөттөгү балаңыз, сүрөттөгү. Мына өзүңүз сүрөтүңүздү көрдүңүзбү? Мен бирок мына ушул сүрөттүчү өзүм тандап алдым, себеп дегенде мындай бакыйып, мындай кенен, баягы сиз баягы беймарал апам бар, менде эмне кем деген сыяктуу түшкөн сүрөтүңүз экен да. Ошол сүрөтүңүздү тортко түшүрдүк мынакей. Азаматсыз, бар болуңуз. Көрсө, Салим эже улам улам айтты да, ушул инибиздин бүгүн туулган күнү депчи. Ушул Гүлжигит да, Гүлжигит э, Гүлжигит мырзанын туулганы менен бир кол чаап коелу. Кана, өмүрүңүз узун болсун, эч кем болбоңуз. Эң башкысы энебиз аман болсун, сиздин жашооңуз берекелүү болот, кудай кааласа. Келиңиз эми, кана, бул жака келиңизчи. Эң кичүү баласы мен болом, пенсияны дагы өзүм аламын дейт, кыскасы 100гө чыгарамын дейт, ушу пенсия көбөйө берсин дейт жана башка, жана башка. Тамаша болгондо мына ушул апам, кудай буюрса, карап атабыз дейт. Эми мен жалгыз эле эмесмин дейт, бир туугандар менен бирдикте дейт. Мынакей апабызды эч качан көңүлүн чөктүрбөгөнгө аракет кылабыз, мындан бетер, мындан да сонун сюрприздерди уюштурабыз деген жакшынакай оюн жана мени тосуп алып билдирип келаткан атыңыз ким? Нуржигит. Нуржигит мырзага сөз берели. Сиздин энебизге болгон каалоо тилегиңиз, жүрөктөн чыккан. Апа, өмүрүңүз узун болсун, пешенебизге бар болуңуз. Сиз бар, биз бактылуу жүрөбүз. 100гө чыгың, апа, 100дөн да ашыңыз. Кудай кааласа, мындан да жакшы күндөрдү өткөрөйлү. Туулган күндөрүңүздү мындан да жакшы кылып өткөрөйлү, кудай кааласа, апа. Өмүрүңүз узун болсун, көп жашаңыз. Азаматсыз, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап коебуз. Азамат, азамат дегенден башка сөзүбүз жок, чынын айткандачы. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей кичүү баласы менен үчүнчү баласынын сөзүнө ортоктош болдук. Бул келиндер окшойт чамасы, келиндер. Мынакей келиндер өзгөчө сөз сүйлөш керек да. Сиздин апаңыз болсо керек а? Жок, эми апабыз мындай да. Эже, келсеңиз. Апабыз ушунчалык сиздерден бир жакшы бир ооз сөз болсо дагы бир жакшы сөз күтөт да. Ошон үчүн, мисалы, сиздин апаңыз кандай? Мына колундагы келиниңиз, мындай айткандачы, сиз сүйлөбөсөңүз, анда бул үйдүн свети да күйбөйт, оту да күйбөйт, чынын айткандачы. Кантип багып атасыз энебизди, кантип эркелетип багып атасыз, мындай айткандачы? Сүйлөгөн. Апаңыз кандай адам, айтыңчы, мындай мүнөздөп бериңчи. Кандай адам, кандай адам, кандай адам, айтсаңыз, бир эле сөз айтып коюңузчу, жетишет. Жакшы адам. Көз тийбесин, алхамдулилля, баарына шүгүр ушунчалык. Канча жыл болду кызмат кылганыңызга? 5 жыл болду. 5 жыл. 50 жыл болсун, кудай кааласа, кызмат кылганыңызга, туурабы? Апам артынан апа болуп аткан. Азамат, досуңуз, сырдашыңыз, апаңыз, эң жакыныңыз, кыскасы, туурабы? Эми иншалла, насип кылса, апам ордуна апа болуп аткан адам да ушу. Азамат, кол чаап коебуз, э. Азамат, азамат, азамат. Бул кубанычтын көз жашы, бул сүйүнүчтүн көз жашы, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жамандыкка ыйлаган жок. Болгондо ушул туулган күнүнүн урматына арналган иш чарада апасын куттуктаганда ушундай жакшынакай көз жаш чыгып кетти, сөз менен кошо бирдикте, туурабы? Дагы бир кол чаап коебуз. Ушундай ыймандуу келиндердин катары абдан көбөйсүн. Азаматсыздар, кана, келиңиздер эми, кана, иреттеп, кезектеп келе бериңиздер. Келиң, эже. Эжебиз, өзүңүздү тааныштырып, эжебизге, энебиз, чындап айтканда, Санабар энебизди эне дегичтен бир аз эме тартынып турам, себеби жаш экен да, эже деп туруп кайрылгым туура келип. Кандай десек, туурабы? Санабар эжебиздин кимиси болосуз? Апамдын эң чоң кызы болом. Эң улуу кызы болосуз, э? Эң улуу кызы болом. Апа, ден соолугуңуз чың болсун, пешенебизге бар болуң, 100гө чыгың, неберелериңиздин, чеберелериңиздин тойлорун көрүң, дайым жакшылыктардын үстүндө жүрүң. Мындан да жакшы юбилейлерди өткөргөнгө насип кылсын. Кудайым насип кылсын. Урмат, кол чаап турабыз, а ар бир сөзгө кол чаап турабыз. Мына кыздарыңыздын, балдарыңыздын белеги. Мынакей, кана, ачып көрсөтүп коебуз колуна. Кол чапканча, мынакей, шакек, алтын шакек, э, алтын сөйкө экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, келиндердин, балдардын Балдардын, кыздардын. Кыздардын атынан. Атынан. Азаматсыз. А күйөө балдарды да кошуп коелу, күйөө балдардын да. Ооба, күйөө балдар. Азаматсыздар. Энебиздин буга чейин сыр сандыгы алтынга толуп бүтсө керек, бирок ошолордун бири мына, урматтуу көрүүчүлөр. Буга чейин, албетте, муну биринчи жолу тагып аткан жок. Энебизге болгон сый урмат буга чейин деле уланып келген, мындан кийин деле улана берет, туурабы? Мындан кийин дагы, кудай кааласа, уланат. Энебиздин кайсы характери бар сизде? Менде? Өзүңүз, мисалы, мен окшоштурам да, мисалы, апама же атама, мисалы, өзүмүчү, сиз эмне эмеңиз менен окшошосуз? Характери апама окшоп, кыйкырып сүйлөгөнүм окшош. Мына жакшылыкты деле, жамандыкты деле кыйкырып айтасыз мындай кылып туруп. Азаматсыз. Баягы эме экенсиз да, мындай кыргызда бир мамадана деген сөз бар да. Мамадана да, мисалы, абдан мындай жүрөгү ак, жан дүйнөсү таза адамдар ошентип сүйлөшөт, мына катуу катуу сүйлөйт да мындай. Себеп дегенде, ушундай мүнөз болот негизи. Бар болуңуз. Кудай буюрса, сиздин дагы ушу бала чакаңыз бар, албетте. Мисалы үчүнчү, ошо балдардын бир күнү, күндөрдүн бир күндөрүндө сиздерди ушинтип куттуктайт. Себеп дегенде, энебизди сүйүнтүп атабыз, чексиз сооп алып атабыз, чынын айткандачы. Азаматсыз, кол чаап коебуз. Кийинки кезек эжебизге сөз беребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, Санабар энебиздин кубанычында чек жок. Эми эмне кылышты билбей отурат азыр, чындап айтканда. Анан ушул программаны көргөндөн кийин бир аз баягы балдарынын өзүнө кылган баягы аракетин көрүп, ушул ар бир көргөн сайын ушу ыраазы болуп отурасыз да, эне. Мына ушундай учурда, ошон үчүн тарттырып коюп аткан учуру. Кана, эже, өзүңүздү тааныштырып баштай бериңиз. Мен Надирдин үчүнчү кызы боломун. Апама чың ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт. Апам мындай эмелерди көпкө өткөзө берсин. Эч качан оорубаң, апа, пешенебизде бар болуң, ден соолугуңуз болсун. Эң башкысы, сизде кандай сапаты бар энебиздин? Мен энемдин немеси жок, эми атамдын немелери бар. Апабыздын эч нерсеси жокпу? Апамдын анча эмелеси жок. Апабыздын сулуулугу бар экен дебейсизби, мындай жакшынакай. Атам деле сулуу эле. Абышкаңыз красавчик беле, эне? Сулуучасынан келген. Атамдын ден соолугу болсун. Эми ал мындай пенделерибизге куран окуудан башка айлабыз жок. Ылайым бейиштик болсун, бейиштик болсун жана бейиштик болсун, туурабы, эне? Арбак балким байкап турган чыгар. Ошолор, арбактар ыраазы боло берсин да. Азаматсыздар, кана. Кийинки сөз. Ана. Тартып бересиң болду эми. Надирдин эң кичинекей кызы болом. Эрке кыз болосуз. Дагы эле эркелеп турасыз. Кантип эркелейсиз? Бир эркелеп сүйлөп коюңчу. Баарына эркемин. Сиз үйгө келатканда калтырап титиреп турушат экен да, дагы эмнени алып кете калышат, дагы эмнени жула качат деп. Ошол апамдын ден соолугу болсун, өмүрү узун болсун, пешенебизге бар болсун, эч качан оорубасын. Ооруган сайын баягы эң кичинекей эркетай үчүн ооруган сайын мен чыдабайм вообще. Туура айтасыз, туура Эч нерсеге айтасыз. чыдабайм, кичине ооруп калса эле. Ошо бактылуу, апам бар, бактылуу болуп жүрөбүз. Ошо ден соолугуңуз болсун, апам. Рахмат, кол чаап коесуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Эң кичинекей эркек кызынын сөзүнө күбө болдук. Ылайым бактылуу кыздардан болуңуз сиз дагы. Ушу энебиздин батасы менен гана кийинки сөз сүйлөөчүлөр, келиңиздер. Неберелери, кел. А, неберелер экен. А, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде кас катар тизилип неберелер турат. Кана, гүлдү кармап туруп, бери келиңиздерчи. Кана, урматтуу көрүүчүлөр, неберелери бар үчүн аталар, энелер эч качан картайбайт. Неберелерди өзүнүн кан жанынан жаралган балдарынан дагы артык көрөт. Чынын айткандачы, сиз энебизди эне дейсизби, апа дейсизби? Тайне дейм. Тайне дейсиз. А, демек, сиз кыз тараптан экенсиз. Кыз тараптан. Кана, сиздин тайнеңизге болгон жакшылыкка куттуктооңуз. Туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун, 100гө чыгың. Азаматсыз. Бул сиздин армияңыз ыйлактардын армиясы экен да, чынын айтканда. Себеп дегенде, эң мээримдүү адамдар экен да, сиз толтуруп алыпсыз да ушу жанына. Азамат, сиздин тойлоруңузга да күбө болсун, а, кудай кааласа. Сиздин жакшылыктарыңызга дагы жакшылыкка күбө болсун. Кана, Куттуктап белең. кана, кийинки небереси. Менен куттуктайм, эч качан оорубаң, 100гө чыгың. Азамат, мынакей, жакшынакай куттуктоосун билдирди. Кол чаап турабыз ар бир периштенин куттуктоосуна. Урматтуу көрүүчүлөр, энебиз ылайым көп жашасын деген тилек кылып атат. Кана, мыногул майда чүйдөлөр деп коелу. Кана, жүрүңүздөр, кана. Келечектеги балким премьер министр, президенттер тургандыр маңдайыбызда, ким билет дейсиз. Кана, жакшынакай энең болобу, тайнең болобу? Тайнем. Тайнеңе жакшынакай куттуктооң, кана. Жана туулган күнүң менен. Оз садаган кетейин деп коет. Мынакей, энебиздин ушундай жарылып атат жүрөгүчү, чынын айткандачы. Кана. Туулган күнүңүз менен, 100гө чыгың. Мындай эле айтып койдук, мындай 100гө чыгың деп элечи. Азаматсыз. Бирок бул периштенин сөзү да, периштенин сөзү. Буларга ушул периштелер омин, омин деп турат. Кана, кийинкилер, урматтуу көрүүчүлөр. Азамат, азамат, азамат. Булар көп сүйлөп отурбайт, ушу бир сөзү булардыкы жетиштүү болот да. Кана, мына жерде чачтарын жакшынакай алып туруп сүйүп алган, мына жерде бир мадыра баштар отурат. Кана, жүргүлөчү, кана, кана, тайнеңерди кучактап койгулачы, кана, куттуктап. Тилдери ширин да булардын. Азамат, азамат, кол чаап коебуз ошол неберелеринечи. Эне, мына ушул көрүнүштү көрүп абдан мисалы жашардыңызбы, чынын айткандачы, туурабы, эне? Биз ошондой ойдобуз да. Мындай көрүнүш ар бир энеге буйруsun. Канча деген энелер жүрөт, мисалы, ушул небере эмес, бала жытназар болуп, балдары бар энелер небере жытназар болуп жүрүшөт да. Ага караганда сиз чексиз бактылуумун десеңиз, толук акыңыз бар. Кудайга миң мертебе шүгүр десеңиз болот. Жайнап балдарыңыз турат, жайнап неберелериңиз турат. Чебере барбы, эне? Бар чебере. Канча чебереңиз бар? Төрттө. Төрттө чебере экен. Абдан сонун, мынакей. Төрттө чеберелүү. Эми 68ге чыктыңызбы ошондо? Чебере да көрүп алдык. Кудай буюрса, кыбыра да көрөт энебиз. Кудай кааласачы. Кол чаап коебуз энебизге бир жакшынакай калып туруп. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин жакшынакай болгон туулган күнүнүн урматына чогулган адамдарга сөз берели. Себеп дегенде, бул жерде энебиздин балким бир туугандары отургандыр. Туугандарым. Бар кайын отургандыр, а? Бул небереси калып кетти. Бир эки сөз кошуп койбойсуңбу, куттуктап, жакшынакай калып туруп. Кана? Азамат бала экен да, кана, энебизди. Ай, азамат, азамат. Бул о эшиктерине шустрый болуп келдиң эле, ырдап бере берем мен депчи. Ырдай аласыңбы? Кана? Кана? А майли, майли, майли. Кол чаап коюшу балдар үчүн дагы жакшынакай туруп. Кана, эми эжелерибизге сөз берели, урматтуу көрүүчүлөр, жакшынакай болгон энелерибиз дагы келген, эжелерибиз келген, Санабар энебиздин кимиси болосуз, эне? Мен кайын сиңдиси болом. Бир тууган. Бир тууган. Жеңем 100гө чыксын дайым. Жеңемин келечеги кең болсун, асманы ачык болсун, балдарынын күнү күчүн көрсүн. Жеңеме тилегенибиз полный жакшылык. Эми акабыздын өмүрү кыска экен, ал өлдү, гүл көрсүн. Эми жеңем иши кылып жакшы адам. Тамашаны аябай көтөрөт. Эми жеңем экөөбүз тең ооруп калганбыз, ошондой. Майли. Оорубаңыздар, эне, эч качан оорубаңыздар. Бул сыноо гана. Кудай буюрса, жакшы болуп кетесиздер. Балдарынын, кыздарынын, неберелеринин күнү күчүн көрүп жүрсүн. Эми ооруганына биз капабыз, оорубай жүрсүн. Туура айтасыз, туура айтасыз, урматтуу бир тууган кайсынын сөзүнө мисалы өтө маани бериңиздер. Эч качан энелер оорубасын. Азаматсыз кана, кийинки сөз. Эң чоң кайын сиңдиси болом, жеңе. Туулган күнүңүз менен, а! Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз болсун. Ушу балдардын, небере чеберелердин, бир туугандарыңыздын, кайын сиңдилериңиздин баарынын астында тынч болуң, а, жеңе. Сизге дайым ден соолук каалайбыз. Эми муштайыңызда келгенсиз. Биз эми мынантип баарыбыз карыдык, убакыт өттү, тез эле өтүп кетет экен. Мына эми ушул күндү ушундай болуп, биз ооруп, ушундай болуп калат деп ойлогон эмеспиз эч кимибиз. Эми мындан буяка тынч болуң, өмүрүңүз узун болсун, ушу балдардын дайым жакшылыгында жүрө бериң, жакшылыктардын күбөсү болуң, а, жеңе, а. Эже, ушул программада 10 000 деген, 10 000 деген 100 000ге жетейин деп калышат. Ошолор, ошондой энелердин баталары бар да. Ушул программага тартылгандан кийин, кудай буюрса, аттай болуп кетесиздер. Бул касиеттүү программа, кудай кааласачы. Оомин, оомин деп тилек кылабыз. Ошончо энелер ушул экран аркылуу бата беришкен. Мага дагы, ушул эл журтка дагынчы ошолордун батасы тийип, ден соолуктуу болуңуздар. Сен да ден соолугуң болсун, а! Дайым эле ушинтип энелердин көңүлүн алып, балдардын көңүлүн калтырбай, Россиядан береби, каяктан берген ушу берүүлөрдү алып келип көрсөтүп жүрө бер, а! Өмүрүң Рахмат, эне, рахмат. Балдарың жакшылыктарын. Рахмат, эне, рахмат. Апаңа. Мынакей сарпай бул, албетте, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин сарпайы 100 күзгө эле жетип калсын, өзү 100дөн ашып кетсин, туурабы? Кана, кийинки сөз сүйлөөчүлөргө. Ата, мен ушул жака токтоп туруң, сиз ошол жерден бери жыла бериңиз, бери жыла бериңиз. Бир жакшынакай кылып туруп, өзүңүздүн бир куттуктооңузду. Ассаламу алейкум. Мен бир тууган иниси болом. Өзүбүз тогуз бир тууганбыз. Тогузубуз тең баарыбыз бала чакалуу болуп калганбыз. Эми биз дагы эне атадан жаш калганбыз. Эң немеси 3 айлык калган кыздар. Эми олар чоңоюп, мына ушул менен чоң ушул кыз, анан кийинкиси мен, калгандар дагы бар. Эми мына, кудай кааласа, атамдар, энемдер көрбөгөндө ушул эжем көрүп туруп балдарынан. Ушу сегиз бала бар. Ушу сегиз баланын жакшылыгын көрсүн, небере чеберелеринин тойлорун көрсүн. Бул жездем жакшы адам эле. Ушу жездем көрбөй кетти. Эми ушу жездем көрбөгөндө ушу эжем көрсүн, бир туугандары көрсүн, ушу тойлордун үстүндө ойноп күлүп жүрө берсин. Туулган күнүңүз менен, 100гө чыгың. Мына эми бияка айтып атат, элдин батасы бар дейт. Элдин батасы тийсин сизге, оорубаң, сыркабаң, ушу бала чакаңыздын күнү күчүн көрүп, тойлорун көрүп, неберелер чеберелердин тойлорун көрүп, насип кылсын сизге. Оорубаң. Туулган күнүңүз менен, жээним, сен дагы туулган күнүң менен. Ушу атаңарды неме кылып, ушу энеңерди сыйлап, ушинтип туулган күнүн белгилеп өткөрүп атасыңар. Мына эми кудайга миң каала шүгүр, ушу эртеси кечпи энеңерге кандай кызмат кылсаңар, эртең балдарыңардын дагы силер ошондой көрөсүңөр, жээндерим. Кайтар дүйнө бул, э. Эми кайтар дүйнө бул. Ушу силер дагы бала чакаңардын күнү үчүн, ушу жаныңарда жүргөн күйөө балдардын ден соолугу, ушу силер дагы тойлордун үстүндө ойноп күлүп жүрүп, ушу апаңардай болуп өсүп, ушундай сый көргүлө. Силерге дагы чоң рахмат, жээндерим. Азамат, кол чаап коебуз. Мынакей, абдан саламаттуу сүйлөгөн бир тууган иниси болом дедиңиздер, бир тууган инисинин сөзүнө ортоктош болдук. Эми кийинки сөздү берели, урматтуу көрүүчүлөр. Өзүңүздү тааныштырып баштай бериңиз. Сиз кимсиз болосуз? Күйөө баласы болом, үчүнчү күйөө баласы. Апа, ден соолугуңуз болсун, өмүрүңүз узун болсун. Дайыма ушу биздин пешенебизде күлүп ойноп жүрө бериң. Ден соолугуңуз болсун. Абдан мээримдүү күйөө балаңыз бар экен, карабайсызбы? Ыйлай берейин. Чын айткандачы, күйөө балдар, урматтуу күйөө балдар, сиздерге сабак болсун ушул агабыздын сүйлөгөнүчү. Апа деп сүйлөйт экен көпчүлүк. Апа деп сүйлөгөндөн дагы, мисалы, тартынган дагы күйөө балдар бар. Албетте, сизге окшоп тартынбай, жүрөк менен дагы сүйлөгөн күйөө балдар бар. Ылайым ошол сизге окшогон күйөө балдардын катары көбөйө берсин. Азаматсыз, бар болуңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей абышкасынын сүрөтү бул. Эми бейишин берсин, урматтуу көрүүчүлөр, калган жакшылыктарын мына ушул үй бүлө көрсүн, бала чакасы көрсүн, энебиз көрсүн дегендей, туурабы? Ооба. Бейишин берсин. Оомин, оомин, оомин. Кана, эже, кийинки сөздү сизге берейин. Өзүңүздү тааныштырып, жакшылап баштай бериңиз, кана. Мен Бактыгүл, Санар эжем болот, бир тууган болом. Бир тууган болсо. Бир тууган сиңдиси болом. Санар. Туулган күнүң кут болсун, өмүрүң узун болсун, ден соолугуң болсун, эч качан жамандык көрбө, ушу жакшылыктын үстүндө жүрө бер. Ушу балдарыңын, кыздарыңын ушу тойлорун көрүп, чеберелериңдин тойлорун көрүп жүр. Экөөбүз эч качан ажырашпай, ушу эгиздей болуп, бир туугандай болуп жүрө берели ээрчишип. Баарыңарга тынччылык, баарыңарга өмүр берсин, өмүрүңөр узун болсун. Ушу дайыма ушу эжеми сыйлап, эжеми сыйласаңар, силерди Кудай сыйлайт. Бейиштей кылып, неме кылып жүрө бергиле сыйлап. Аздек деп, э? Ушу. Азаматсыз. Мынакей, бир тууган сиңдисинин сөзүнө ортоктошуп болдум. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздин да үйүңүзгө барабыз, Кудай буюрса, жакын арадачы. Себеп дегенде, сиздин дагы мээримдүү балдарыңыз болуш керек деген ойдобуз. Азаматсыз, эч качан бир туугандык мамиледен ажыратпасын, эжеңиз менен бирге бактылуу жашаңыз. Эне, урматтуу көрүүчүлөр, албетте, бул иш чарага эч ким кур кол келген эмес. Сарпайларын көтөрүп келишкен, жакшынакай болуп, мына бир тууган сиңдисинин сарпайын тапшырып жаткан учурун бир сыйра сиздерге көрсөтүп коелу. Энебиз кемселдерге абдан байыды. Ушу балдарыңдын немесин көрсүн. Кол чаап турабыз. А мынакей, жакшынакай көрүнүш. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр деле байкап аткан болушуңуздар керек. Мынакей, Гүлжигит баласынын туулган күнү урматына да кол койгон эмес, ала тоодой бийик болсун деп калпак кийгизип жаткан учуру. Өмүрүң узун болсун. Азаматсыз, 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 азаматсыз. Мынакей, жакшынакай болгон. Эже, келиңиз, жакыныраак отуруңузчу. Эже, сиз өзүңүз ким болосуз? Тааныштырып баштай бериңиз, кана. Мен ушу эжемдин эң чоң келини болом, бияктын аялы болом. Биз эми эжеме эмне дейбиз? Дүйнөдөгү бактылуулукту каалайбыз, уул кыздарынын урмат сыйын көрсүн, тойлордо сарпайды кийсин, бактылуу карылыкты каалайм. Ушу аял заты ичине адам затын батырган, кучагына ааламды батырган, таманына бейишти батырган ушу эжем бактылуу карылыкты каалайм. Ойбой, сиз могу бүгүнкү келген баардык сөздөрдүн төрөсүн сүйлөп койдуңуз го. Башкалар жакшы аягында сүйлөттүм, сиздичи башында сүйлөткөндө калганын сүйлөй албай калмак экен, чынын айткандачы, эже. Ырдап берип коюңчу. Ачылган ай гүлдөй порусу. Кошулуп турабыз, билгендер. Айтамын ай кептен сонунун, алышып ойноп жүрүңүз, эже. Тиледим ай денден солугун. Өмүрүңүзгө береке. Бактылуу карлык каалайм. Азамат. Баарыңыздардын үй бүлөңүздөрдө ушундай жакшы күндү насип кылган болсун. Азамат. Эжемдин балдары бар бул дүйнөдө бактылуу. Эң башкы маселе, эң негизги маселе, балдар бар үчүн бактылуусуз, а, эне? Бүгүн бизде эжем ачыгын айтпай чакырган жок. Апам өзү ям билбейт. Эже. Эжең өзү билсе болобу. Санабар эне өзүм деле билген жокмун деп атпайбы. Ооба. Эч ким ушинтип бирөө келип эле, бакылдап эле тартып калат деп эч ойлобопмун дейт, мындай түшүмө да кирбептир дейт. Жаңы күйөө бала келе атат деп эле отургам. Жаңы күйөө бала келет деп отурган экен. Жаңы. Биз деле ошентип отурбуз. Акар чакарлуу болуп, үй бүлөлүү болсун. Багым берсин. Багым берсин. Ушу балага ям бактылуулук каалайм. Өмүрүң узун болсун. Азаматсыз, азаматсыз, бар болуңуз. Өзүңүздүн дагы ден соолугуңуз чың болсун, эне. Бакыт таалай каалайм. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Гүлжигит мырза болсо калпагын кой койтуп кийип турган учуру, бир туугандарынын атынан жакшынакай болгон сарпайлар бар экен. Азыр ошону тапшырып коелу деп атышат. Себеп дегенде, эне менен баланын туулган күнү бирдей болгон күн сейрек кездешет, чынын айткандачы. Ошол эле учурда ата менен баланын да туулган күндөрү бирдей болгон учур сейрек кездешет. Мына бул эң бактылуу адам экен, чынын айткандачы. Кол чаап турабыз, жакшынакай. Сарпайыңыз кут болсун, сарпайыңыз кут болсун, сарпайыңыз кут болсун. Мынакей, ботас деп коет, кроссовки, жаңы бут кийим менен дагы сыйлап атышкан учуру. Бир туугандардын атынан болдубу бул? Ошондо аялдары, келиндери, бала чакалары жана башка, жана башка. Эжелери, карындаштары. Эжелери, карындаштары. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Жээнинин атынан эле. Мынакей, жээнинин атынан дейт. Кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, азаматсыз, азаматсыздар. Бул кыз сүйлөдү, абдан сонун сөздөрдү сүйлөгөнчө жана көрсө, сарпай калып кеткен экен да сарпайы. Азаматсыз, азаматсыз. Анан оңдоп, түздөп алат. Сарпайыңыз кут болсун дагы бир жолу, азаматсыз. Ылайым энебиздин батасы менен агарып көгөрө бериңиз, эне. Эми программанын аягындачы энелер ырдайт да, эне. Себеп дегенде, энелердин ыры менен, анан кийин батасы менен программаны жыйынтайм. Башка сөз сүйлөөчүлөр калбады да, баардыгы тең сүйлөп бүттү да. Эне, ушул Москвадагы Салиме эжебиз: «Апам үйдө, эшикте, – дейт, – кыңылдап калчу эле, – дейт, – бирок ошол ырлардын, – дейт, – тексттерин жакшы билбечү элек, – дейт да. – Эмнени ырдайт деп мындай ойлончу элек, – дейт да, – кандай ырдайт депчи». Ошого өзүңүздөн бир жакшынакай ыр болсун, эне. Ырдам эле билчү эмес элем. Бир куплет болсо деле боло берет. Бир куплет. Жардам беребиз, келиндери, кыздары. Акчыны дегендер бар го өзү. Илгерки бир ырым бар. Ошодон бир таштап. Эски ырлардан, э? Эски ырлар, эксклюзив болсун, эне. Сен сүйсөң да, мен сүйбөймүн, тумарым. Түнкү шамда өчүп барат ыраңым. Таш болуп элем, жүрөгүмдө мээрим жок. Аясаңчы, аясаңчы менин сүйгөн тумарым. Кел, үнүңүздөн кана, кошулабыз, кол чабабыз. Ай, ай, тумарым. Аясаңчы менин сүйгөн тумарым. Ай, азамат, ырдай турбайсызбы, эне, абдан сонун. Ырыңыз абдан берекелүү. Анан ушул кийинки муунга сабак болсун. Себеп дегенде, энелер ар дайым ырдап жүрсүн деген ниетте гана ырдатып атабыз. Балдарыңыз, алыста жүргөн кызыңыз, мисалы, Салиме эжебиз ушул ырыңызды көрүп, эми албетте күн ара чалып турат, мисалы, апа кандайсыз деп, ден соолук сурап турат, бирок ырыңызды уккандан кийин кадимкидей сиздин жытыңызды жыттагандай болуп туруп бир таасир калсын деген ниетте ушул тасманы жазып калтырдык. Бар болуңуз, бактылуу болуңуз, эне. Мына ушул жерде кошулуп кетти да бир ыргачы, ушу эжебизден дагы үнү жакшы эле окшойт. Ушул бир тууганыңыз үчүн бир куплет ыр таштап койбойсузбу кана, сизден бир сурабыз. Сураныч. Кана? Колумдагы коз гүлдүү бакчыны, мага жетпес чынылардын актыгы. Колдон төшөп сынып калса капыста, атаң алат өмүрүңдүн аздыгы, аздыгы, эй, аздыгы. Атаң алат өмүрүңдүн аздыгы. Чаңкаганда чай куюш деп сен мага белек кылып берген элең, жас сулуу. Сен сүйсөң да, сени сүйгөн перизат ай жашаса экен жары менен бактылуу, бактылуу, эй, бактылуу жашаса экен жары менен бактылуу. Ай, азамат, азамат. Урматтуу көрүүчүлөр, бир тууган сиңдисинин ырына ортоктош болдук. Бул учурда Санабар эне ушунчалык баягы эмне белек кылаарын билбей, же эмне дээрин билбей, же эмне деп куттуктаарын билбегендер адамдар отурат да, мындай толкунданып. Себеп дегенде, ушунчалык көздөрүнө жаш айланып, ушунчалык кубанычка байланып дегендей. Анан өзүңүз дагы, мисалы, жаратан бери баягы жүрөктөн чыккан бир кубанычтын бир тамчысын билдире албай турасыз да, көз жаш менен чыгарыпчы. Ошон үчүн мындан өткөн бактылуу күндөр болбосо керек. Ар дайым ушундай гана, ушундай абалда гана жүрүшүңүзгө Кудайым жеткирсин. Аллахым ушул күндөрдү Санабар эне сыяктуу башка энелерге дагы буйрусун. Кудай буйруса, себеп дегенде, ушундай мээримдүү энелер бар, дүйнө тынч турат. Дүйнөнү эненин сулуулугу эле эмес, эненин жүрөгү сактайт дейт да. Мына жана энебиз айтпадыбы? Ушунчалык адамзатты бир эле зат батырат дейт да, мисалычы. Бул эне деген зат гана батырат дейт да. Ушунча, мисалы, айтат го, мисалы, акчаң жокто энеге гана керексиң дейт да балдардычы. Чын туура айтамбы? Акчаң барда кимге керексиң? Аялыңа керексиң да. Акчаң жок болсо, аялыңа да керек эмессиң, чын айтканда. Балаңа да керек эмессиң. А бирок энеге акчаң барбы, жокпу, сен керексиң. Эне эч качан акча кылбайт. Ошондой бактылуу энеке, сизге ушунчалык ыраазы болдук да. Кол чаап коюңуздар. Сана бар эле, эми сүйлөй берсек, таң атканча сөз түгөнбөйт да. Программанын жыйынтыктарынын алдында ушундай өзүңүздүн бир батаңызды берсеңиз, балдар, кыздарыңызга, небере чеберелерге, баардыгына тийсин. Өзгөчө анын ичинде ушул Салиме эжебиз дагы ушул батаны аңдып турган болуш керек. Себеп дегенде, алыста жүргөндө эненин элесине гана эмес, анын дубасына дагы зар да ушу кыздарыбызчы. Кана, омин деп бир кол көтөрөлү, кана. Кана, омин. Ушу биринчиден ушу балдарым, кыздарым, баарыңардын чын ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт каалаймын. Мени сыйласаңар, Кудайым силерди сыйлайт. Силер эми ушу кыз чыгарып, уул үйлөп, тойлордун үстүндө жүрө бергиле. Мына жерде бир туугандарым, кайын сиңдилерим, баарыңарга чын ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт. Мени сыйласаңар, Кудайым силерди сыйласын. Ушу тойлордо эле жүрө берели, кыйкырып бакырып эле. Азамат. Сага, Салимага, Салима дагы ушу пешенеси ачылып, бактылуу болуп, өзү менен ушу багын табып, бактылуу кыздардан болуп кетсин. Рахмат ушу сыйлап, ушунчалык ушуларды уюштуруп кылганына. Балдарыма, ушу баары эле, баарына тегиз, сага дагы, укам. Рахмат, рахмат. Биринчиден, ден соолук. Омин. Өмүрүң узун болсун, келиниң менен, аялың менен бактылуу бол. Сен дагы элге окшоп кыз чыгар, уул үйлө, ушу тойлордун үстүндө эле жүрө бер, укам. Бизди сыйласаң, Кудайым сени сыйласын. Ушинтип эле ушу туулган күндөрдү өткөрүп жүрө бер. Бактылуу жигиттерден бол. Омин, омин, омин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей сиздердин дагы Санабар энебиз сыяктуу апаңыздар болсо, анда куттуктаганга шашыңыздар. Себеп дегенде, биз ар дайым ушул, мен өзгөчө ушул программанын аягында пайгамбарыбыздын осуяты менен аяктайм. «Ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы», — дейт. Ата энени ыраазы кылганда гана биздин иштер оңолот, биздин жашоо керемет болот. Ошон үчүн ушул сөздү эске салыңыздар. Мен өлкөнүн жети дубанына барып, ушул энелер үчүн, аталар үчүн кызмат кылганга даярмын. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Телефондор турат жазылып, ошол телефондорго чалсаңыздар, мен сиздин ата энеңиздин үйүнө жетип барамын. Жакшы туруңуздар. Эне, жактуу программа? Жакты, рахмат. Анда биз дагы максатыбызга жеткен болдук, максатыбызга жеттик. Рахмат сиздерге, бар болуңуздар, а, жакшы туруңуздар. Элдерге кызмат кылып жүрө. Рахмат, рахмат, аман эсен отуруңуздар.